Алло, апа, кандайсыз? Мен жакшымын, рахмат. Окууларым жакшы. Жок, апа, ачка болгон жокмун, жакшы элемин. Күйүп пышып чалып сурап апакем: «Алло, кызым, эсенсиңби, кичинем? Түшүмдө көрүп сарсанаа болдум өзүңдөн», — деген алтын үндү угам дегдеген. Жакшымын, апа, жүрөт кызың кыбырап. Түшкө ишенип, кабатыр болбоң, жан кубат. Анда неге чарчаңкыдай аппагым угулуп жатат мага үнүң кырылдап? Эх, апаке, кандай жансың, билбедим. Неге мынча сезгич келет жүрөгүң? Калп сөз айтып жашырайын десем да, мени менен кошо ооруп түтөдүң. Бирөө үчүн кылсам дагы чоң эрдик, барктабасын билем, апа, сизчелик. Жалгыз сизге керектигин билдим да, элдин акта жүзүн көрүп жер кезип. Канча ирет төксөң дагы мээримиң, оолактадым билбей кылган эрдигиң. Апа, сизден өчпөсө дейм бир гана, элдин кызы болсоң деген ишеним. Апа, сизден өчпөсө дейм бир гана, элдин кызы болсоң деген ишеним.